Kur'an-ı Kerim'din kerimetleri. Asman cirdin ikiye bölünüşü. Alam kantip jana kaydan payda bolgon degen суроо илимдүү окумуштуулардын илгертен берки көйгөйлүү суроосу болуп, ушунун астында алар көптөгөн талкууларды жүргүзүп келишкен. Эзелтен бери ар кандай илимий бүтүмдөрдү сунуштап келишкен. Бирок дайыма ошол сунуштары убакыттын өтүшү менен кайрадан эле туура эмес экени билинип, жокко чыгарылып келген. Баары кабыл кылган жана азыркы күндө кеңири колдонгон теория бул чоң жарылуу теориясы болуп эсептелет. Англисче айтканда Big Bang чоң жарылуу теориясы кичинекей бир чекиттин вактысы нөлгө барабар болгон мезгилден баштап, болжол менен азыркы күндөн 13.7 миллиард жыл мурда жарылышынын натыйжасында аалам пайда болгон деген теория сунушталат. Мындай илимий ачылышты 1920 жылы космолог жана математик орус окумуштуусу Александр Фридман менен бельгиялык физик Жорж Леметер өкө сунуштаган. Бул илимдүүлөр сунуштаган ааламдын башталышы бар болгон деген жыйынтыкты окумуштуулардын көпчүлүгү кабыл кылышты, айрыкча физиктер. Чоң жарылуу теориясынын моделине ылайык, аалам башталышында бир чекитке топтолгон, өтө интенсивдүү жана аябай ысыган абалда болгондугун көрсөтөт. Качан ошол чекит жарылгандан кийин гана кеңейип, азыркы күндөгүдөй абалга келген. Ошентип биздин аалам пайда болгон, башкача айтканда жаратылган. Мындай илимий жыйынтык окумуштуулар тарабынан 19-чу кылымда гана сунушталса, а кереметтүү Куран мындай улуу акыйкатты 1400 жыл илгер эле төмөнкүчө айтып койгон. Кереметтүү Курандын Анбия сүрөсүнүн 30-чу аятында мындай дейт: «Чын эле кафирлар асман менен жер бирге болгонун, а биз аларды бөлгөнүбүздү жана бардык жандууларды суудан жаратканыбызды көрүшпөдүбү? Эми алар иман келтиришпейби?» Бул аяттагы бирге болгон деген сөз арабчада рот кон деген сөз менен туура келет. Бул бири-бири менен ажырагыс болуп биригишкен деген маанини берет. Мындайча айтканда, араб тилиндеги эки түрдүү нерсенин бири-бири менен аралашып биригип калгандыгын түшүндүргөн сөз колдонулган. Ал эми аяттагы фафаттакна деген сөз эки нерсенин бири-бири менен бөлүнүшүн түшүндүрөт. Бул сөз араб тилинде өзүнүн жабышып турган черегинен жарылып гана бөлүнө турган нерсени түшүндүрүү үчүн колдонулат. Же болбосо, уругунан бөлүнүп, жерди жарып чыккан өсүмдүктүн өсүүсүн түшүндүрсөк да болот. Эми келиңиздер, кайрадан аятка кайтып келели. Башында роткон деген сөз менен бирге болгон жана фафатакна деген сөз менен кайрадан эки бирге нерсе бөлүнгөнүн эскертет. Демек, эки биригишкен нерсе жарылып анан бөлүнгөнү байкалып турат. Качан биз чоң жарылуунун эң алгачкы мезгилине ой жүгүртө турган болсок, ааламдагы баары бир чекитке топтолуп тургандыгын байкайбыз. Тагыраак айтканда, жаратылганга чейин асман жана жер аятта роткон деген сөз менен айтылгандай бирге болушкан. Андан кийин гана, башкача айтканда, чоң жарылуудан кийин гана бөлүктөргө бөлүнүп кеткен. Демек, Куранда айтылган эскертүү айныгыс далил болуп эсептелет. Ошентип кереметтүү Куран чоң жарылуу теориясын бизге 1400 жыл мурда эле эскертип койгон экен. Ким гана болбосун,
туура жана адилеттүү ойлоно турган болсо, элестетип көрүңүздөр. Окуганды, жазганды билбеген бир киши акыркы эле 100 жылдыкта ачкан илимий ачылышты мындан 14 кыл мурда билип айтып коюшу мүмкүн беле? Албетте жок. Андай болушу мүмкүн эмес. Демек биз Куран бул ааламдагы баарын жоктон бар кылып, бир чекитке жыйнап, анан жарылуу аркалуу бөлүштүрүп, тартиптеп, жаратып койгон жаратуучунун сөзү экенин аргасыздан моюнга алууга милдеттүүбүз. Демек Куран ошол жаратуучу Аллах Тааланын түбөлүктүү китеби жана биз ага ар дайым ишенебиз.